Чыксаң эле машина таптаза деп кой, а ысып жүрүп турат. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, достор, туугандар, амансыздарбы? Кудай буюрса, ишти баштадык. Карды карагылачы. Ёпс, көп болуп кетти ишке чыкпаганыма, такси кылбаганыма, видео тартпаганыма. Ёпсула, бүттү, калабыз, отурабыз. Машина ысып калган. Автозапусктун ушунусу жакшы да, машина ысып турат. Пробегти нольго коелу. Ноль болду, буюрса, болду. Эми саат 10дан 32 минут өттү. Бүгүнкү числого канчасы болуп калды? 20сы, 20-январь. Мен видео тартпаганыма, буюрса, бир жума болуп калды. Жумуш кандай болуп атат? Сиздер менен чогуу көрөбүз анда, биз менен чогуу болуңуздар. Иш кандай болуп атат, заказдар кандай болуп атат, токтодубу, токтободубу, ошону көрөбүз. Жаңылык, бонус берип коюптур го. Дагы неме азаят экен дейм, а коэффициент жоголот экен. 83 заказ берди, 11 миңге, заработок ноль. Иштебегениме мынанча күн болду. Бир күн 378 рубль, бир заказ алганмын. Ошо иштей элекмин. Кеттик анда, линияга койдук. Бүгүн смена кандай болот? Бир эки жерге барып неме кылганча, барганча иштей улантабыз. Барган жерлеримде, буюрса, тартып иштейбиз. Биз менен чогуу болуңуздар анда. Барсам, ана «Доп пен тептің неге мені» деген өлең тыңдап отыр. Ана же «Доп пен тептің неге мені». Биринчи заказ таштадым, туугандар, жаман эмес. 27 минут ага. Че там, жигер? 780. Линия коюп коеюнчу, коэффициент жок, линиядан чыгып койдум. Центрге келдим, Большая Ордынка дейт. Центрде жүрөбүз. Погода -6 дейт, жаман эмес. Саат 11дан 8 өттү. Эмне кылсак экен? Мен бир жумадан бери такси да кылбай аттым, эч нерсе кылбай аттым да. Анан көбү звонок кылып атты, реклама боюнча, ал жак боюнча деп. Алдында дагы жооп бере албай аттым, бош эмесмин, бош эмесмин депчи. Эми жазсаңар болот, туугандар. Бүгүн дагы бир эки жерге өтүп келишим керек реклама тартканчы, мүмкүн болсо. Эми ишти кылайлычы. Анан ушул жерде бир баардыгына бир рахмат айтып коеюнчу мен подписчиктериме. 12 миңден ашып калдык, буюрсачы. Бүгүнкү видеодо 12 миңге жетейин деп калдык дедим эле. Таанып алсаңар дагы, ушу жаш баланы колдоп коелучу деп бирден бирден лайк басып, подписка таштап, санын көбөйтүп, жакшы комментарий жазып, жаман комментарий жазып, жакшы жазганына, жаман жазганына деле чоң рахмат. Мындан тизилип өтүшүн карасаңар, ой, артыгы эмне жакта жүрөт, базар жок. Ошол баардыгыңарга чоң рахмат. Жакшы жазсаңар да, жаман жазсаңар да, жаман жазып кайра менин активим көтөрүп дегендей. Ошол чоң рахмат от души. Линияда коюп койдум, заказ жок, айлана берели, тургандан пайда жок. Кеттик анда. Ооруду жүрөк, ок болуп тийген көзүңдөн сенин жалындап күйгөн. Канча жан мага арзыды экен, а бирок сенден башканы сүйбөм. Сагындым сени, үлбүрөп турган мажүрүм болуп сүйүңдү ырдайм. Жол бою өскөн дарактай болуп күтүүдөн чарчап жаныңды кыйнап. Экинчи заказ таштадым, туугандар, экинчи заказды. Так, кыргыз желени көргөнчө кетип атам. Адилет братан, я тебя вижу дейби. 30 минутада келдим. Жатам, 824 рубльга. Люберцага келдим, ёпта. Экинчи заказ, туугандар. Коэффициент жанып атат экен бирокчу. Бирок самый Неме районда мына Адилет ака өчүрүп турайынчы. Ака, сөзүм неме болуп кетти атат, пайдаланбаса эле эме, пайдаланбас туруп, Бутовго барып келейли силер менен чогуу. Кандай дейсиңер? Мына Адилет аканын азыр Кыргыз элинин немесин көрдүм да, видеосун көрдүм да. Так, өткөндө чыгып атышпады, «Уралга бойкот, Уралга бойкот» депчи. Эркекче эле бойкот кылыш керек. Менде дагы бир жолу эмес, бир үч жолу болду. Мен кечээ Кыргызстанга барып келбедимби, ошондо дагы Урал менен алып алыпмын. Эми мен шашылышта кайсы компаниянын экенин дагы сураган жокмун да, жөн эле алып алган элем. Самолеттун ичинде 2 саат отурдук. Эмнени деп дейсиңерби? Анан кетишиң керек го. Короче, көбү немеден багаж тапшырат го. Багаж тапшырганда нарактан өлчөйт да, жүктөрүн ручной кармап алат. Самолетко чыгайын деп атканда, жанагы немеге салганда ручной батпай калат. Хоть ручной 10 килограмм болсун, 5 килограмм чоң болсо да, жанагы тешикке батпаса, тешикке болду да, жанагы сеткага 3000 төлө дейт же мынанча төлө дейт. Урал ошондой компания, эркекче. Бирокчу мен былтыр деле 1 килограммга төлөткөн айла жок, төлөгөнбүз. Неме кылайын десең, «Жок, мындан алайын, мага керек эмес, бул калат» дей турган болсоң, «Жок» дейт, анда учпайсың деп кое бербейт тириктер. Ошондой. Кеттик анда, пайжаламды басайлы. Че там, жигер, канчада барабыз? 1 саат 5 мүнөт дейт го. Е мое, жана центрден эле басып бербейинби, нормальный заказ берсин. Эми кеттик. Уралга, Урал компаниясына бойкот. Эркекче 1000-2000 арзан болсо дагы албай эле койгула. Авиатрафик жакшы, сонун тамактарды берет эркекче авиатрафик. Аэрофлот вообще жинди тамак берет, нормально сууларды алып келип берип турат. С7, Урал, өт, кеттик. Здесь да. Пожалуйста. Всего доброго. Эч нерсеси калбады, иши кылып эч нерсеси калбаптыр. 48 минутада келдим. 48 минутада канчага келип койдум? 1213 дейт. 1213 жаман эмес. Жана Тульскийден кеткем, кайра эле Тульскийге келип калдым го мен. Так, ушунда мен артка кайтышым керек экен. Так, 720, 44 минутада көрсөтүп атат. 44 минутада секин жетип туруп, барып туруп, эмне, двойной го эми, айдай берейинби? Коеюн, бирөө көрүп калбасын. Кеттик анда, жети жерге жетебиз 44 минутада, андан ишти улантабыз. О, братан, салам алейкум. Жакшы, жок, сүйлөдүм, болду, ролик тартып аткам, болду. Арнаймын сага ырымды, Лейли, айтайын болгон сырымды, Лейли. Арналган алтын белегим ушул, ардактап туткун муңумду, Лейли. Жоодурабанча кадала, Лейли, жүрөгүмдү эзип караба, Лейли. Жүзүмдөй бышкан мөлтүрөп күздө, жүзүңдөн жаным садага, Лейло. Улуу бир тоого чыгалы, Лейли, улардын үнүн угалы, Лейли. Уларча сайрайт чын ашык деген. Эми домойду басалы. 80 заказ дейт. Кандай ойлойсуңар? 83 заказды бүтүрсөм стоитпи? Бирок иштесем, 80 заказ мындай эле бүтүп кетсе керек. А 11 000ге нормально го. Үч заказ кылыпмын да. Домой. Центр жака алалы, Бутовадан 1 саат 4 минутта дейт. Коэффициент жанып атат. Мына жерге келдик, ишти кылдык, кайра чыктык. Дагы бир жерге барган жетишем экен. Саат 3 болуп калды. Жигер, эмне кылып тур? 1:41 менен берип атат. Стоит эле, ала берейин. 10 минутта дейт го. Ёп, тигиде 2-3 километрге 7 мүнөт экен. Кеттик анда, бул заказ таштаганча дагы бир жерге барып кызматты кылып келе берели. Кызмат болсо жаза бересиздер. Ютубка кирсеңиздер, «О канале» деген жер бар, ошол жерде. Менин номерим бар, кызмат болсо, жалоба болсо, айта бересиңер. Мен эки жерге барып келсем жакшы болот эле, бирок бир жерге жетишейин дагы. Кеттик анда, саат 3 болуп калды. Ишти кылалы, ишти кылалы, хайда, жигар. Могу жигерди түшүнбөгөндөр дагы деле бар экен. Комментарийге жазышат: «Жигар эмне деген, айтып койчу, түшүндүрүп койчу», — депчи. Жигар деген боорум деген. Бир боорум деп атам силерди, жигерлерим деп атам. Ошол мен жок болуп кетсем, жазып калып атышты, Ватсаптан жазышты. Молодец, красавчиксиңер, эркек экенсиңер. Абачы, комментарийге деле жазып атышат: «Болот, жок болуп кеттиң го», — депчи. Ровно бир жума жок болдум да, видео тартпадым. «Бармын, жакында чыгам», — деп жазып койгом. Ватсаптан жазат: «Болот, чыкпай калдың го», — дейт. Красавчик жаныңардан. Эй, кеттик, ишти кылалы, айда, жигер. Тайып кетем азыр, токтобойт да шлагбаум. Сүзүп өтүп кетейинби? Сүзүп өтүп кеттим го. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Идем дальше. Идем дальше. Дагы бир заказ таштадым. Жанагы күлгүм келип атат да. Короче, азыр айтам. 29 минутада 842ге. Нормальный заказ алып койдум, короче. Кайра эле Бутового барат экен. 1.60 менен алдым да. 1 саат 11 минутта дейчи. Шлагбаумду айтсаң, ара, эй. Сүзүп кетейинби деп туруп эле сүзүп кеттим го. Мен дагы кыпкызылмын да. Эми базар жок, кичине газды тептим, көп эмес, кичине газ тептим да эми. Секин кетип аттым эле, кичине газ тепип, кичине катуулаштым. Тормоз тепсем жок го. Карт эмне да ызы чыгып атышат. Карт, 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 карт деп эле неме иштеп кетти, АБС иштеп туруп эле. Токтобой койсо, муз экен да, кар экен. Сүзгөн бойдон чыгып кеттим го, ё-моё. Надоел, э. Арт жол бошотпой. Сүзгөн бойдон чыгып кеттим, эмне кылайын, токтободу. Шлагбаумдан чыктым, охрана бар эле жанагы жердечи. Охрана түшөбү, чыгабы экен десем, чыкпады. Карап турсам, кайра шлагбаум ордуна келип, мындай тегиз туруп калды. Значит, эчтеке болбоду дедим, машинадан түшүп эле кетип калдым. Мен да кызыкмын да. Сүзүп эле чыгып кеттим го, биринчи жолу ушундай болушу. Так, артка жыла мына кое берели, мына жерде машина турат. Бул жакта машина турат. Короче, двордон надоел. Каяктан дагы кирдим бияка. Же сырттан түшүп калбайт. Ох, зорго, мына кирсин. Кеттик анда Бутовага. Канча чыгат болду экен эми? 1.61 менен берди. 1 саат 10 минутта дейт. Кеттик, туугандар. Достор. Ох, ё. Достор деген кандай окшошот экен. Бутовага да келип калдым, туугандар. Яман баягындай клиент экен. Подъездге чейин алып келдир деп, подъезди алды, тар болсо зорго бурулдум. Налыбай жабайын, 1 саат 14 минутада. Дарам деп 2102 рубльга. Нормально келип койдум бирокчу. Эми мына тар поворотто мен бурула албай атам, көрүп атат, артка айдап, алдыга айдап зорго кирдим, ёпта. Тараң параң дейт. Саат 7 болуп калды. 8ге устага барам деп койгонмун. Устага барыш керек. Коэффициент жанып атат Бутовада. Жаман эмес. Жаман эмес. Мо бонус берди, эмиш токтойт да. Эмиш токтойт, 76 дейт. Кеттик анда сервис жака карап айдайлы. Домойду басып коеюнчу. Ошол жака берет да, по-любому. Домой бассамбы деп ойлондум дагы. Ой, ажалам эле баса берейинчи. Точныйраак заказ берет десем, сонун заказ бербеди. Мен барчу жериме. 1 саат 3 минутага 1528 рубльга. Мен канча минутта барам берге? 17 минутта барат экен. Нормально, барсаңар. Домойду бассаң, көбүнчө мисалы оң жакта болсо үйүң, сол жака берип салат да. Пайжаламда бассаң, көбүнчө точно берет. Ошол жерге бара турган жериңе жакыныраак берет. Өтө жакын болбосо дагы жакыныраак. Кээде ошол жерди жанынан эле берип коет. А домойду антпейт. 75 узартып жүрөт го наракка, бераккачы. Тем более экинчи адрес көрүнбөйт, а по делам да бассаң, экинчи адрес көрүнөт. Карап, бирөөсүн пропустить этесиң болсо, экинчисин пропустить этесиң, үчүнчүсүнөн нормальный заказ аласың дегендей. Кеттик анда, ал жерге барайлы. Машинаны эле көрсөтүп туруп, эмне болуп атат экен, көрөлүчү. Просто мен көрсөтөм, азыр оңдотпойм, жөн эле ходовойун билип коюшуң керек. Ходовой нормальный элеби? Если ходовой жак, рейка жак нормальный болгон болсо, ошол мына тырыктаганды оңдотобуз. Кийинки видеодо дагы көрсөтөмүн, канчага оңдолот, ким оңдойт, кантип оңдойт, эмнесинен өлгөн. Мен ушу ойлоп атам, ходовой жөн эле көрсөтүп эле коеюн деп атам. Яндексте ушинтет да, бияка басышым керек эле. Жөн эле көрсөтүп эле коеюн деп атам. Нормальный элеби? Если ходовой нарак берак нормальный болсо, мынаны оңдотом да. А так мындайраак болсо, көрөйүнчү, барайынчы, анан билебиз. Ар нерсени сүйлөй бербейин. Кеттик. Сенсиз жаным, менин өмүрлүк жарым. Жашоонун кызыгы жок бул дүйнөдө, бул дүйнөдө. Сүйүү шооласын мага чачып турган күн болуп бир өзүңсүң сен гана. Сенсиз жаным, менин өмүрлүк жарым. Мынчалык бакыт болбос үй бүлөдө, үй бүлөдө. Жашайсың чоң күч кубат берип мага. Тилегеним экөөбүздүн ак сүйүүбүз жашай берсе деп кылымдаргай. Сүйгүлүн бүт өмүрүм арнаймын мен бир сага. Сервиске келдим, туугандар. Келип кайра чыктым. Көрсөтсөм, эмне дейт дебейсиңерби? Рулевой рейка дейт го. Настроениени түшүрүп. Я кой, ошол рулевой рейка дейт, ходовой нормально турат. Только рейка дейт. Мен кечээ канча болду, 10 эле күн болду алмашканыма. Бу койгонмун да, бирокчу. 12 миңге бу коюп берди. Кожуховскийде. 3 ай гарантия берген алчы. Эртең кайра сабарлап туруп алып келем, эми звонок кылып коеюн, 9 болуптур. Сабарлап туруп келип эле, мына эмне болуп атат, чё за дейм да. Антпесем болбойт, анан 12 миңге берип, анан кайра эле рейка болсо. Лучше 15 миңге жаңы китайский коюп койгон жакшы эмеспи? Эртең барып бир көрсөтөйүнчү, болсо башка коюп берет же жаңы коем да, акчаны бер дейм. Нормальный звук бар да, тырыктаганча. Мен аны гидроусилитель десем, жок, ака, ол эмес дейт. Ана проблема. Курсак ачып болбой калды. Короче, 9дан 8 мүнөт өттү. Чай ичкен жерге 11 мүнөттө барат экенбиз. Барып курсак тогузтуруп, 1-2 саат иштейли эми. Алган настроение өлдү, ёпты. Тырыктаган жок болбой койду. Мейли, бу дагы бир жакшылык, а? Чыгыша чыкпаса киреше кирбейт деп коет, туугандар. Эле жок. Чыгыша чыкпаса киреше кирбейт. Техника. Кеттик. Салам алейкум. Куба такси силер беле? Блогерсиңерби? Чайды ичип чыктык. Эми ишти кылайлы, саат 10дан 20 өтүп калыптыр. 2 саат иштейли эми. Куба братан менен чай ичип чыктык. Кеттик, достор. Яндекстин ушу бир жери жаман да. Бир заказ берди, ошол жака кайра бере берет да. Эртең менен Люберцага келген мына. Кайра эле Люберцы коюп атат го. Биринчи заказымда Люберцы болчу. 41 минутада. 1385ке. Экран кирип болуп кетет ушу телефонун, э. Аз келип атып ойлондум да. Азыр эми секин үйгө кете берем да. Эртең барып кырылышпасам болду десеңер эми. Рейка кылган мененчи, эртең саар барайынчы. Жок, ана мына дей турганбыз эми, эмне болот эми? Эртеңкини видео тартайынбы, туугандар, ошону комментарийге жазып койгула. Эртең эмне болот, кандай болот, отдельно видео кылып чыгарат окшойм. Кайсыл жерден эмнеден депчи. Болот а? Рейкадан депти. А мына менин рулдун гидроусилителден чыгып атат деп, жаман проблема, короче, сондай. Короче, эмнесинен болот эми, кандай болот, кудай билет. Эми эртең барам. Эми эртең эртең менен туруп, саат 9:30да ошол жерде окусам, биринчи барып эле көрсөтүш керек. Болбосо жок, рейкаң нормально дей турган болсо, жанында электрик бар, электрикке кирип туруп, могуну полный чачтырып туруп, гидроусилительди, ошол мына электриканы полный рулдун түбүнө көтөрүп туруп, могуну оңдо дейм. Анда оңдо албаса, билбейм мен, короче, оңдолуп калар. Эми ушул эле тырыктаган звук да, мындай жаман жолдо тырк, тырк, тырк дейт. Надоел, короче. Менин акыбалымды түшүнүп атасыңарбы? В общем, айдагандар мага дагы көбү жазды: «Э, болот, мынанысынан мендики да таппай атат, дагы деле таппай жүрөм», — деп жазгандар дагы ошончо. Эртең видео кылып чыгарам, туугандар. Домой басып койдум. Мен жыйынтыктай берет окшойм. Саат 11ден 4 өттү. Канча иштедик бүгүн? Мына, жанагы 3378ге мынча болуп калды? 7260 деп коюппуз, 59. Балансты көрдүңөрбү? Кечке канча иштедим? Домойду басып койдум эле. Ала берейин эми, центрге, Москвага болгондур. Эми секин ушу менен кетем да. 7200 болсо, мына мен 8000 болот экен да. Мынаны көрсөтүп коеюнчу. Так, свет өчүрөйүнчү. Так, машина жүрүп турганына 10 саат болду. 253 километр жүрүп коюпмун. Үйгө баргыча 300гө жетпейт. Кеттик анда, моуну таштайын. Видео дагы узарып кетсе керек, жаман көп ката тартып салдым бүгүнчү. Ушул жак менен ичип кетет экен. Бүгүн жаман көп кадр тартып салдым. Тил дагы келбей калды, нервтенгенде ушундай да. Өзү сабыр, техника деп коет, муну техника деп коет. Пешенеге жазганын көрөбүз. Ошол, туугандар, кийинки видеодон жолукканча аман болуңуздар. Ассаламу алейкум, тынч болгула, аман болгула. Каналга лайктан басып туруп, подписаться кнопкасын басып, катталып койгула, туугандар. Кудай буюрса, эртең ремонтту көрсөтөмүн. Ассаламу алейкум.